Базарларда соода түйіндерінде сатылып жатқан видео дисктердің дерлік көпшілігінің сапаты нашар. Қоғамшылықты қызықтырған қайсыл мадани іс-шара болсын, концерт, кино жана башқа көпке ұзабай дәл ошол сапасыз видео дисктерге түшіріліп, соода түйіндеріне шығып қалады емес пе? Мұндай көріністердің нәтижесінде пираттар пайда көрері айдан ашық. Ал ал долбоорлордун авторлорунун эмгеги акталбай калат. Пираттардын ишмердүүлүгүнө каршылыгын билдирип келген чыгармачыл инсандардын саны аз эмес, а бирок эч кандай жыйынтык жок той. Маселен, бүгүн 26-мартта Коодул Абдылда Иманкулов маалымат жыйынын өткөрүп, үстүдөгү жылдын 2-3 март күндөрү баш калабыздын Кожомкул атындагы спорт ордосунда болуп өткөн 3 сааттык концертин 38 мүнөт болуп пираттык дисктерге чыгып кеткенин айтып нааразы. Мээритимди жокко чыгарып, тем более жанагындай бир профессионалдуу эмес жаңгыз камералар менен кирип тартып чыгып кеткендер. Вот аз Ошто да сатылып атыптыр, Жалбатта да сатылып атыптыр, кечээ Ош базарына чыгыптыр. Ушуну элге кайрылуу катары айтып коюп атам, сатып алышпасын. Бул деген жанагындай сапатсыз уурдалып тартылган нерсе биринчиден. Экинчиден алар кандай неме тартты? Таптакыр дээ мурдагы эски сатыраларды кошо коюп алып, ушундай кылып тартып сатып атышат да. Ушуну бүгүн бүт Кыргызстанга немеге элге айтып койбосок, эртең алар сатып алат, сатып алып атышат уже 38 минут темполе баягындай немеси жок, качествосу жок. Легендарлуу Биз тобунун жетекчиси Бактияр Токторов да пираттардан жабыркаган чыгармачыл адамдардын бири. Биз тобунун ушул жылдын март айында койгон концерти пираттардын колуна түшүп, сапаты начар дисктер аркылуу коомчулукка тарап кеткен. Концертте кыргыздар эле эмес, башка жактарды көрүшөт э. Анан ошондон кичине адам бир сети сыйлыктансаң бир жети жилинде келет да, жаман сапаты жаман болсочу. Сиздер айтканда 40 мүнөттүк 38 мүнөттүк 4 саат концерттин ушундай кыркылган бийлери интернетке чыгып турмай элем, баягындай эли баягы пиратский дисктерге чыгып кетиптир да. Ушул бир чети жинин келтирди аябайчы. Себеби дегенде мейли сатса сата берсин, бирок жанагындай жакшылыгай сапаты болсо жакшы да. Көптөгөн долбоорлорду уюштуруп келген Коодул Рахман Арзыкаевдин баамында пираттарга катуу чара көрүп, аларга каршы олуттуу мыйзам иштеп чыгуу зарыл. Аларды биз закон боюнча 1000 сомго гана штраф салып кармап алган пираттык ушул немелер боюнча. Алар текшерип баруучуларга аны айына бир эле жолу текшерген укугу бар. Алар 12 айдыгын бир берип коюшат. Мына 12 000 сомду алгын дагы мага бир жыл келбе, башым оорутпаган, ар айына 1000 сомду жазып кое бер депчи. Ушул нерсеге закон кабыл алгыл деп жогорку кеңешке канча жолу кайрылып, канча жолу айтып келе атабыз. Ушуну бир уголовный жоопкерчиликке чейин алып бара турган кылса гана ушул нерсе оңолот эле да. Себеби дегенде биздин азыр базардагы лицензиялык жакшы сатылган дисктер, концерттер бул 10 же 5% түзбөсө 95% биз элди алдап атабыз да жөнүндөчү. Концерт берүү оңойго турбайт. Айлап жылдап даярдык көрүп, кийим тиктирип, сахнанын жасалгасын ойлонуп, айтор бир топ убакыт жана дагы каражат талап кылынат. Мындан улам чыгармачыл топтун нааразычылыгын түшүнсө болот. Абдылда Иманкулов концертинде сапасыз тартып элге жайган адамдар жазаланат. Прокуратура финансы полициясына арыз жазып, ишти акырына чейин жеткирем деп билдирди.